Президент Садыр Жапаровтун командасынын ишинин жыйынтыгы менен бөлүшөйүн деп келдим. Кочкор районуна 5000 орундуу турак жайдын курулушуна жаңы эле капсула салынды. Пенсиялар көбөйтүлүп, октябрь айынан тарта анын жалпы суммасы 6900 сомдон кем эмес болот. Медицина кызматкерлеринин эмгек акысы жогорулатылды. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Нарын облусуна болгон жумуш сапарынын алкагында облустун активи менен болгон жолугушууда билдирди. Ал аймактарды өнүктүрүүгө жарандардын жигердүү катышуусунун маанилүүлүгүн белгилеп, ошондой эле өлкөнүн социалдык экономикалык өнүгүүсү жана мамлекеттик программалардын аткарылышы тууралуу айтып берди. Жолугушууда инфраструктураны өнүктүрүү, билим берүү жана саламаттыкты сактоо, ошондой эле жаңы жумуш орундарын түзүү маселелери да козголду.